Мындан 30 жыл мурун тагырагы 1992 жылы завод фабрикаларды өнүктүрүү максатында Кыргыз Алтын концерни түзүлүп, кийин акционердик коомго айланган. Кыргыз Алтын ачык акционердик коому өзүнүн басып өткөн 30 жылдык тарыхында Кыргызстандагы тоо-кен тармагына, атап айтканда алтын казууга, мамлекеттик бюджетти толтурууга эбегейсиз зор салым кошкон ишканалардын катарын толуктайт. Кыргыз Алтын мамлекеттик концерн ийгиликтүү иштеп, эл казнага нечен миллиард сом салык төлөп, нечен миң адамды жумуш менен камсыз кылып, ынтымак билимдиги менен, кесипкөйлүгү менен, зор өндүрүш тажрыйбасынын жардамы менен ушул зор ийгиликтерге жетишти. Макмал алтын комбинаты өзүнүн ишин 98-жылы токтотуш керек эле. Реконструкция жасап, мамлекеттик концерн жамааты иштөө мөөнөтүн 18 жылга узатты. Кыргыз Алтын 30 жылдан бери жаңы жумуш орундарын түзүүгө, ири инвестицияларды тартууга, аймактарда инфраструктураны өнүктүрүүгө, жергиликтүү тургундарга социалдык колдоо көрсөтүүгө көмөк көрсөтүп келет. Мындан сырткары аталган ишкананын кыргыз экономикасына кошкон салымы чоң экенин бүгүнкү иш-чарага катышкан ар бир инсан баса белгилеп айтып өттү. 30 жылдык убакытта Кыргыз Алтын тарыхында ар кандай убакыттар болгон. 10-чу жылдардан кийин өзгөчө бир 17-чи жыл, 18-чи жылдарга чейин өтө чыгашалып иштеп, эч кандай өнүүгө мүмкүнчүлүгү жок. Лицензияларын көбүн алдырып койгон бир оор убакыттар болгон. Анан 18-чи жылы биринчи жолу Кыргыз Алтын 90 миллион сом киреше менен чыккан. Бул эми Кумтөрдүн дивидендтерин кошпой өзүн Кумтөрдөн тышкаркы иштеринен. Анан былтыркы жылы 2 миллиард 730 миллион сом киреше менен чыктык. Быйыл Кумтөрдүн дивидендтерин кошпогондо 3 миллиард сомго чейин болот, а Кумтөрдүн дивидендтерин кошкондо 40 миллиард сомго чейин барып атат. Бүгүнкү күндө Кыргыз Алтын ачык акционердик коому Кыргызстандагы эң ири 10 мекеменин катарына кирген, потенциалы бар эң кирешелүү ишканалардын бири. Кыргыз Алтындын негизги максаты өлкөнүн тоо-кен тармагындагы ишканалардын башын бириктирүү, иштеп жаткан ишканалардын өндүрүшүн колдоо, алтын казуу боюнча ири жаңы долбоорлорду ишке ашырууга багытталган. Быйылкы жылы өзүңүздөр билгендей Кыргыз Алтын 10 Кыргызстандагы эң чоң ишканалардын бири болуп эсептелет. Азыркы учурда Кыргыз Алтында 7,5 миңден ашыгыраак адам иштейт. Быйылкы жылы Кыргыз Алтын ушул салык төлөмдөрү жана башка социалдык төлөмдөрдү кошкондо 5 миллиард 200 миллион сомдон ашыгыраак төлөмдөрдү төлөдү да. Андан тышкары быйыл өзүңүздөр билгендей президентибиз Садыр Нургожоевичке чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул Кыргыз Республикасына, кыргыз элине жана Кыргыз Алтынга чоң белек кылды. Бул Кумтөрдү 30 жылдык мааракебизге 100% Кумтөрдү Кыргыз Алтынга өткөрүп берди да. Бүгүнкү күндө Кыргыз Алтынын курамына өлкөдө негизги алтын булагы эсептелген Кумтөр кени да толугу менен өткөрүлгөн. Акыркы 9 айдын жыйынтыгы менен аталган кенден 12 тоннадан ашык алтын өндүрүлгөн. Ошону менен бирге 26 миллиарддан ашык салык төлөмдөрү жана ар кандай социалдык төлөмдөрдү төлөөгө жетишкен. Жанар Абдуллаева, Самаган Тайырбеков, 5-канал.